Баардыгы 573 объект курулуп жатат. Бүгүнкү күндө Каржы министрлиги тарабынан 9 миллиард сом бөлүндү. Алардын ичинен атап кете турган болсок, 178 мектеп, 98 бала бакча, 21 саламаттык сактоо объектиси, андан кийин 12 маданият үйлөрү, 35 бул спорт комплекстери, андан тышкары 18 башка объектилер курулуп жатат. Мындан кийин дагы бизде баягы капиталдык оңдоп түзөө дейт. Бул жерге дагы көптөгөн каражаттар бөлүнөт. Баардыгы болуп 182 капиталдык оңдоо түзөөдөн объектиси өтүп атса, анын ичинен 127си бул мектеп, 18 бала бакча, 19 саламаттык сактоо объектиси, 10 маданият тармагында, 6 спорт тармагында объектилер курулуп жаткан учуру. Бизде баягы салтка айланып калган, жылына Эгемендүүлүк күнүгө 100дөн социалдык объектилерди тапшырып жатабыз. Азыркы маалда биз кузу даярданып жаткан кезибиз. Ошол 31инде, Эгемендүүлүк күнүндө дагы ошол президентибиз, улуу урматтуу Садыр Нуркожоевич ошо элдерге баягы мындайча айтканда белек катары дагы 100 социалдык объектилердин бүтүшүн аяктап жаткан учурубуз.